Оюнчу, жаш оюнчу. Айдаркан, бүгүн жаш мыкты оюнчу наамын алам деп күттүң беле негизи? Негизи күткөн эмесмин, ойлогон эмесмин. Эми бул оюнда өзүмдү бир жогорку деңгээлде көрсөтө алдым деп айта албайм, бирок болуп атты, жакшы, жакшы учурлар. Аракет кылдың. Аракет кылдык. Жакшы. Анан өзүңдүн оюн көрсөткөн аргымагың боюнча да айтып кетчи. Өзүмдүн оюн көрсөткөн аргымагым азыр бул король армагы. Король армагын бул Эрлан аке защитага чаап жүргөн. Анан ошо өзүмдүн точка аргымагым келбей калганына байланыштуу ушул атты миндим. Бул ат да жакшы экен, аябай жакты. Жакшы. Турнир аябай жогорку деңгээлде өттү деп айтсак болот. Нарын элине чоң ыраазычылык. Келген күндөн баштап сыйлап атты, ошондой эле жетекчилер сыйлап атты. Ошо жалпы эле Нарын элине ыраазычылык. Оюн жөнүндө айтсак, оюн жакшы өттү. Командалардын баардыгы жакшы бир даярдануу менен келиптир. Оюн жакшы өттү, бизге да оюндар жеңил өттү. Алдыда Таласта өтө турчу жаштардын чемпионатында дагы сени курамдан көрөбүз. Ал жактан кайсы аргымак менен оюн көрсөтөсүң? Ал жактан эми, кудай буюрса, точка армагы менен, точка армагы даяр болуп калса, ошол ат менен. Жакшы, анда ийгилик, дагы ийгиликтерди жаратып, командаң үчүн жакшы салымдарыңды салып жүрө бер. Талас эли, жалпы кыргыз эли сени менен сыймыктанат. Чоң рахмат. Негизи уулуңуздан ушундай баягы оюнун көрүш кандай болуп атат, жүрөгүңүз кандай болуп атты? Эми бул балам, улуу балам, мына жакшы ушу тарбиялап өстүрдүк, мына жакшы деңгээлге жетти. Мына бүгүн жаш эң ушул балдардын арасында эң жакшы улакчы. Анан жакшы көрүнүп, результаттар жакшы, кудай ушуга тобо кылабыз. Жакшы. Негизи эле Айдаркан баягы Ынтымак командасына киргенден бери жакшы оюн көргөзүп атат. Өткөндө дагы акыркы секундада өзгөчө салымды салды. Ошол учурларда сиздин жүрөгүңүз кандай болот? О, ал өзү ал убакыт, ошол момент бир башкача болду. Эми ал убакта айта албайсың, ал немени айта албайсың ал. Баягы уулдарыңыздын арасында жалгыз көк бөрүчүбү же дагы уулдарыңыз Жок, эң көк бөрүгө улуу кызыгабы? Эң улуу балам ушул. А берки мындан кийинки иниси балам бар, эң кичүү, ал кичинекей али. Үч кыз, эки балам бар. Баягы көк бөрү деле атадан калат да. Сиз дагы өзүңүз көк бөрү ойнодуңуз Ооба. беле? Мен ушу улак көк бөрүдө жүрүп, ушу ээрчитип, жаныма алып жүрдүм. Анан кийин чоңоюп, мына эр жетип, азыр жакшы, мынакей. Баягы өзүм ар бир неменин мечтасы болуш керек, баласын үйрөтүп, бир жакшы нерсеге. Мынакей үйрөнүп, акыр жакшы бир жагын көрүп атырк, кудайга шүгүр, аллага рахмат. Деги эле оюнга кетерде кандай колдоо көрсөтөсүздөр? Эми мен Үй өзүм ошол бүлөлөргө. тарапта жүрөбүз. Анан баарыбыз эле ушул улакка кызыгабыз үй бүлөбүз менен. Анан колдойбуз, коштойбуз да. Ушу жакшы жагын көрсөк экен, ат жалын коркобуз эми, ат жалын аман эсен чапса экен деген ой. Жакшы, могу результаттар жакшы. Бүгүн да атайын Талас жергесинен уулуңуздун оюнун көрүү үчүн келипсиз да. Ооба, ушул Нарын жергесине көрөйүн деп келдик, ушул Ынтымак командасынын. Анын арасында балам бар, ушу көрөйүн деп, кандай оюн, колдоп, коштоп жүрөбүз жанында, ар дайым жанында. Анда сизге бекем ден соолук, ушундай мыкты уулду тарбиялаганыңызга терең ыраазычылык. Уулуңуз дагы дагы ийгиликтер жарата берсин. Рахмат сизге. Сиздерге да ийгилик. Мынакей, Айдаркандын атасы жана бул.